Чөбүлүсүнүн Панфилов районуна караштуу Эркинсай айылындагы Кубат Жыматаев атындагы жалпы билим берүү орто мектепте учурда 458 окуучу, 35 мугалим эмгектенип келет. Айыл кереметтүү тоо кыркаларына жакын жайгашып, ошол себептен жаратылышты коргоо, ага айырма мамиле жасоо бул аймакта өтө маанилүү. Негизи жаратылышты коргоо боюнча, экологияны коргоо боюнча сөзсүз түрдө түшүндүрүш иштери окуучулар арасында жүргүзүп келишет. Ошо жазгы мезгилде окуучуларды экскурсияга алып баруу менен ошо экологиябызды коргоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүлөт. Экологияны таза алып жүрүү боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Ошондой эле көрктөндүрүү боюнча дагы биз жаз айында жыл сайын айлыктарды өткөрүп келебиз. Өлкөдөгү жаш муун өкүлдөрүнүн экологиялык билимин жогорулатуу максатында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги жана Германиянын Жаратылышты коргоо союзунун Кыргызстандагы филиалы менен биргеликте быйылкы 2024 жылды экологиялык билим берүү жылы деп аныкташып, бул боюнча тийиштүү меморандумга кол коюлуп, учурда республиканын ар аймактарында бул багытта иш чаралар өткөрүлүп келет. Бул билим уясында да атайын мекенибиздин экосистемасын коргоого багытталган ачык сабак өткөрүлүп, анда окуучуларга табиятты коргоо, таштандысыз таза жашоо, келечекке жашыл мурас тууралуу адистер тарабынан кенен түшүндүрмө берилди. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги келечектеги муунга, мектеп окуучуларына, бала бакчадагыларга жана студенттер арасында экологиялык билим берүүгө өзгөчө көңүл бурабыз. Ошондуктан биз Набу Кыргызстан уюму менен меморандум түзүп, ошонун негизинде бүткүл республика боюнча иш чаралар жүргүзүлүп, экологиялык билим берүүлөр улантылып келет. Бүгүн биз Панфилов районундагы Эркинсай айылында Кубат Жыматаев атындагы орто мектепте ошо экологиялык сабакка күбө болуп атабыз. Эң негизгиси мында балдарга ошо тоо этектеп жашаган аймактагы балдарга экологияны сактоо, аңчылык кылуунун канчалык зыяндуулугу бар экендигин түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Эркинсай орто мектебиндеги окуучуларга бул ачык сабакта өзгөчө ала тоону байырлаган жаныбарларды сактап калууга басым жасалып, андан тышкары Кыргызстандын улуттук символуна айланган ак ливристи коргоого арналган видео тасманын көрсөтүлүшү өспүрүмдөргө өзгөчө таасир берди. Табият жакшы аяр мамиле кылышыбыз керек. Таштандыларды таштабай, жаныбарларды сактап, анткени таштандылар көп жыл бою чирибейт. Ак илбирс жөнүндө айта кетсем, бул азыркы убакта жоголуп бараткан жаныбар. Биз ал жаныбарга аябай жакшы мамиле кылышыбыз керек. Анткени бул биздин Кыргызстандын символу. Биздин тоонун ат өзөн Чоңайын өзөнүндө атат. Ал жакта көптөн жаныбарлар бар. Тоо эчки, тоо текей, ак илбирс, жана аюу, суур, кашкыр деген жаныбарга толтура. Аларды сакташ керек, аңчылык кылбаш керек. Бириле кетсе, экологиялык билим берүү багытында учурда Чүй облусунун жалпы билим берүү орто мектептеринде, бала бакчаларында жаратылышты коргоо боюнча ачык сабактар Набу Кыргызстан жана Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги менен биргеликте өткөрүлүп келүүдө. Мындай иш чаралар республиканын ар аймактарында да улана бермекчи. Мурат Жылкеев, Күмүшбек Куттубеков, УТРК, Чүй, Панфилов району.